Өнерін тартулап алтын апалар сынағында атсалышып жатқан жұптардың қатарында Қалима Сулайманқұлова менен Мұқамбет Бейшіналиев та бар. Алар жеңіште бағындыру үшін болған мүмкіншілігін жұмшап жатады. Ошондықтан Таймашқа қызуы даярданып, бірге дуэт атқарды. Қарылар арасында бұл сынақ жаз 8 март майрамдарына қарата ойыштырылған. Анын негізге мақсаты олғайған адамдарға майрамдық маан айтартулы. 2000 жылдан бері асылзат апалар, алтын апалар деген аталышы өзгөрүлүп турат, бирок иш-чара тынымсыз болуп турат. Бул кайрымдуулук концерттер болуп турат, спорттук мелдештер болуп турат, шаарга алып барып, циркке алып барабыз, концерттерге алып барабыз, ушундай иштерди өткөрүп жүрөбүз. Салткайланган мындай сынактар акыркы 20 жылдан бери уланып келет. Мындагы улайган адамдарды моралдык жана материалдык жактан колдоону демөөрчүлөр колго алган. Эми бүгүнкү иш-чара чындык айтканда бизде демөөрчүлөр мынакей Назгүл Насиеванын тиги иш-аракети менен болуп аткан чоң мероприятияда ошолор менен Санат Мырза Керимкулов үй бүлөсү менен Таймаштын жыйынтыгында жеңген жеңүүчүлөр ысык көлгө эс алууга 10 күндүк жолдом алды. Андан тышкары кызыктыруучу жана акчалай сыйлыктар тапшырылды. Ийгиликке жетүү дагы оңой болгон жок. Биз канча күндөн бери даярданып, анан биздин атаандаштарыбыз да күчтүү болчу. Ойго келбеген жакшы жаңылык болду. Аракетибиз текке кеткен жок. Ушуга жараша канчанын кемпир айткандай, байча айткандай жакшы эле ушул даярдандык. Утуп алалык деп оюбуз бар болчу. Кудай буюрса тилекке жеттик. Төмөнкү Серафимовкадагы карылар үйүнө баш баккан карылардын саны 300 жакын. Алардын маңдайында ар кандай тагдыр жазмыш бар. Бири үй бүлөсүнө ашыкча жүк болбойюн деп бул жактан паник тапса, бири тууган туушкандарынын жоктугунан ушул жактын туруктуу жашоочусуна айланган. Айтор ар биринин көйдөнүндө эч ким билбеген купуя сыр, түрдүү тагдыр бар. Айжамал Бакытбек кызы Азамат Иманов, 5 канал.